Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналдын көрөрмандары. Бул жолу ушул Закир Найк, доктор Закир Найктын кезектеги котормосун жасап атам. Бул кишинин динди жеткирүү ыкмасында бир ушундай бир өзгөчөлүк десембе же өзүнчө бир стиль десембе ушундай бар экен. Логика менен түшүндүрөт. Андай бир далилдер менен түшүндүрөт. Анан ар кайсы динден, диний китептерден кабары бар. Китептердеги далилдерди келтирип түшүндүргөн жагы бар экен. Мен негизи инсандарды мейли алар улуу инсан болобу атактуу инсан болобу, атактуу эмес болобу мында идеалдаштырбайм да. Идеалдуу инсан жок. Бирок кайсы бир тармакта ошол өзүнүн ишин майын чыгара аткара билген кесипкөй адамдар бар. Закир Найк дагы ошондой өзүнүн ушул динди жеткирүүдө өзүнүн мындай өзгөчөлүгү бар, өзүнүн стили бар, динди жеткирген жагынан мындай бир өзүнүн өзүнө тиешелүү гана бир ыкмасы бар адамдардын бири деп эсептейм да. Анан бул жолу Закир Найктын бир атеист жигит менен болгон мындай дискуссиясы. Бул кезектеги ушул чыгарылышта Закир Найктын атеист жигит менен болгон дискуссиясы өтө кызыктуу экен. Угуп көрсөм өтө ар бир суроодо, ар бир жоопто өзүнчө бир мындай бир динде мындай чайпалып жүргөн, бул кандай, тигил кандай деп жүргөн ушул диний ишеними орторок же ортодон ылдыйраак же ортодон бир аз жогорураак киши үчүн жооптор бар да. Бул чыгарылышта ушул Закир Найктын бир айтканы жакты. Кээ бирки ушул Кудайга ишенген кишилер бар, алар мындай: менин ата энем мындай динде, ошон үчүн мен ушул динге өтүшүм керек. Менин ата энем мусулман, ошон үчүн мен мусулман болушум керек. Менин ата энем христиан, ошон үчүн христиан болушум керек. Же болбосо ата энем индуист, ошон үчүн индуист болушум керек деп эле мындай бир чын жүрөгүнөн анализдеп талдап, мен каяктан жаралдым, бул алам каяктан жаралган, Кудай деген эмне, дин деген эмне, адам, адамдын аң сезими деген эмне деп мындай ойлонбой этпей эле туңгуюк эле ишенип жүргөндөр бар. А Кудайга мейли ал мусулман болобу, христиан болобу, же болбосо башка диний, мейли атеист болобу, оюк алчаап, анализдеп туруп, суроодон суроону берип атып туруп, анан кийин ишенген ишеним бул жакшы ишеним деген нерсени ошол өзөктө ушул дискуссияда айтылыптыр да. Толугу менен котордум. Өзүңүздөр дагы даяр котормону угат чыгарсыздар. Анан жөн эле угуп койбостон мындай оюк алчаап, жөн эле мен мусулманмын, мен намаз окуп атам, мен орозо кармап атам деп мындай бир формалдуу түрдө эмес, эмне үчүн биз Кудайга сыйынабыз? Кудай деген ким? Же биз кимбиз? Эмне үчүн жашап атабыз? Эмне үчүн бул биздин өзүбүздүн кыргыздын диний аалымдары же башка дүйнө жүзүндөгү мусулман аалымдары ушундай нерселерди айтып атат? Анын максаты эмне? Ошол айтканынын аркы берки жагында эмне жатат деп мындай бир оюк алчаап ойлонсок, ошондо биздин ичибиздеги ишенимдин деңгээли кандай даражада болбосун ал бекемирээк болот го деп мен ойлойм да. Ал оюмду мени мындай таңып алабай, мага ушундай сезилип атат деп. Бирок мен ушундай деп ойлойм. Закир Найктын ушул кезектеги атеист жигит менен болгон талкуусунда көп мындай жагдайлар бар. Ушул видеону көрүп эле токтоп калбастан, дагы өзүңдүн ичиңдеги суроолорду кайра-кайра бышырчуу, өзүңдүн баягы ичиңдеги карама каршылыкты дагы бир ойготуп, силкинтип, өзүңдүн жашооңго дагы бир жакшыраак үңүлүп, эмне үчүн жашап атам деп мындай жашоонун даамын даамдап, менин жашоом бул мындай турбайбы, көрсөм мен могул нерсеге сүйүнүшүм керек экен, могул нерсесин ойлонушум керек экен, могул жактарын бир карап чыгышым керек дей турган ушундай бир түбөлүк ролорго түбөлүк талкуунун эшиги ачылат. Ошондой видео котормолордун бири бул Закир Найктын. Албетте могул YouTube'ка жарыялагандан кийин ар кандай талкуулар болот экен. Ар кайсы курактагы кишилер, ар кайсы түшүнүктөгү, диний түшүнүгү өтө тереңи да бар, терең эмеси да бар, жаңыдан кадам таштаганы бар, эканжы болуп жүргөнү бар. Ошондой адамдардын баары көрөт экен дагы, ар ким ар кандай ой айтат экен. Анан көптөрү жакшы ой, көптөрү сөгүнүп ийет экен, жаман сөздөрдү айтып ийет экен, көптөрү болсо бирин бири капа кылып коет экен, мен билем а сен билбейсиң деп. Ошондон этият болсоңуздар. Анткени менимче кайсы гана дин болбосун мындай адамды жамандыкка үндөбөйт. Жакшы бол, жакшы бол, жакшы бол, жамандык кылба деген жалпы ушундай бир стандарт бар да. Ошонун арасында ушул мусулман ислам дининде мындай жакшылыкка чакырып аткан ушундай видеолорго мындай бир бирөөнүн көңүлүн ооруткандан алыс болсок, анан албетте кайсы диний аалымдардын айткандары сиздерге көбүрөөк мындай логикалык жактан, ак караны мындай бир жөнөкөй түшүндүргөнү жагынан, өтө мындай фанат болуп күйүп жанып бир жомокторду айтпай, мындай бир адамдын жөнөкөй эле бир акылынын чегинде түшүндүрүп бере алган диний аалымдарды ушул YouTube'тан көргөн болсоңуздар, анда мага бул комментарийди калтырып жазып койсоңуз.
Мен ошону да угуп көрүп, көргөнүм көргөн боюнча калбай, аны которуп, ал жакшылыкты башкаларга дагы бөлүшкөнгө мен аракет кыламын. Сиздер дагы бөлүшкүлө. Анан бул YouTube-да ушул тасманы жарыялап атып, 2 мүнөттүн биринде эле лайк баскыла, анан бөлүшкүлө деп эле кандай десем, жумшак айтканда мындай тажата бергендер да болуп калат экен. Мен эми антип тажатпайм, бирок муну дагы жөн айтышпайт экен да. Анткени канчалык деңгээлде муну бөлүшсөңөр, анан жанагындай моундай бармактын моундай сүрөтү бар, лайк деп коебу, жакты деп коебу, ошону бассаңар бирөөлөргө да көбүрөөк көрүнөт экен бул видео. Анан эми биз эми жакшылыкты таратып атпайбызбы? Мен сиздер да бул видеону көрүп туруп дагы тааныш билиштериңерге моуну көрсөңөр деп койсоңор, силер дагы жакшылыкты тараткан болосуңар, ушу көбүрөөк тараталы. Анда баштадык Закир Найктын кезектеги видео котормосу. Morning, Mr. Zakir Naik. Кутман таң, Закир Найк. Аты жөнүм Джеймс Даманя. Ушу жерде кылып аткан үгүт мээнетиңизге обалы рахмат айтам. Алыс отурсам дагы айткандарыңызды өтө түшүндүм. Уруксат берсеңиз, негизи сизге берчү суроом үчү. Сиз айткандарыңыздын 3-чү пункту боюнча айтсам, сиз суроодон буйтап кетипсиз. Суроом жөнөкөй эле. Ислам, терроризм тууралуу айттыңыз. Мен эми ага карата жөнөкөй эле суроо берейин. Сиз түз жооп берсеңиз. Пакистан, Ирак, Ооганстандагы окуяларды алалы. Мен көнүмүш стереотиптер тууралуу айтканым жок. Эч ким муну өзүнө албасын. Тигине жаңылыктардан көргөздү. Бир аял баласына тамак жасап атса, террорист жангечти келип аларды өлтүрүп салды. Жөнөкөй суроо сизге. Ушуну ислам дешке болобу же алар ислам деген эмне экенин билбегендерби? Же алар исламды өз билгендей түшүнүшөбү? Анан дагы бир суроого уруксат этсеңиз, биринчи дүйнөлүк согушта канча адам өлдү? Анын баары пропаганда. Азыр көп адамды кырып аткандарда америкалыктар деген шылтоону эмнеге жамынышат? Туган, оболу жоомдук. Анан өзүңдүн комментарийлериңди айтып бересиң. Бул тууганым суроо берди. Былтырбы, наркы жылбы бир аял тамак жасап атса, террорист жангечти келип өзүн жардырып баарын өлтүрдү дейт. Эми маалымат каражаттарында айткан дегендерди унут туган. Мен сага исламда эмне айтылганын айтайын. А тиги маалыматтар туура да калтта болушу мүмкүн. Бирок Курандын 5-чи Аль-Майда сүрөсүнүн 32-чи аятында жер жүзүндө киши өлтүргөндөрдү жана ыймансыздыкты тараткандарды өлтүрүүдөн башка атайылап киши өлтүрсө, ал бүтүндөй адамзатты өлтүргөн менен барабар. Мындайча айтканда, кайсы бир адам дагы башка бир адамды өлтүрсө, мейли ал мусулманбы жокпу, кишини өч алып же ыймансыздыкты тараткандардан тышкары жөн жай себепсиз өлтүрсө, демек ал бүтүндөй адамзатты өлтүргөн болот. А кимде ким адамдын өмүрүн сактап калса, бүт адамзатты сактап калган менен барабар. Демек Куран боюнча алганда it is 100% prohibited whether done in Pakistan, Afghanistan, America, Dubai. Мейли ал окуя Ооганстандабы, Пакистандабы, Америкадабы же Дубайда болсун. Ушул берген жообум түшүнүктүү болдубу? Мындай жорукту өзүн мусулманмын же америкалыкмын же пропаганда үчүн кылган адам болсун, андай кылганы туура эмес. Мен так эле жеткире алдымбы сага? Ооба, так жооп бердиңиз. 100% эле так жооп бердимби? Ооба, сэр. Себеби жок киши өлтүргөн сизби, башкабы, албы туура эмес нерсе. Антсеңиз бүт адамзатты өлтүргөн болуп каласыз. Бир инсанды себепсиз өлтүрүү адамзатты өлтүрүү менен барабар. Бир кишинин өмүрүн сактасаңыз, жалпы адамзаттын өмүрүн сактаганыңыз ошол. Мына ушундай керемет түшүнүктү Курандан башка эч бир китептен кездештире элекмин. Дагы бир суроо берсем болобу? Бериңиз. Киши өлтүрүү туура эмес дедиңиз. Ооба, 100% туура эмес. Анда жакшы экен. Эмне үчүн ушундай диний жыйындарды Ооганстанда же Пакистанга барып өткөрбөйсүз? Эмнеге ошол жактарга барып, киши өлтүрүү деген бул ислам эмес деп аларга түшүндүрбөйсүз? Эмнеге ошолорго динди туура эмес бурмалаганыңар үчүн, бейгүнөө адамдарды өлтүргөнүңөр үчүн бейишке эмес тозокко түшөсүңөр деп айтпайсыз? And they're not going to go to heaven for killing innocent people, for the 911 attacks, for the London bombings. Innocent people died. If I don't like ошол согуш болуп аткан чөлкөмдөргө барып, аларды туура динге үйрөтсөңүз, бул жерде туруп алып 4 же 5 кишини ислам динине өткөргөнгө караганда эффективдүүрөк болмок. Анан миңдеген өмүрлөрдү сактап калмаксыз. Машааллах. Тууганым өтө жакшы суроо узатты. Эмнеге Пакистанга же Ооганстанга барып динди жеткирип ал жактагы киши өлтүрүүлөрдү токтотуп калбайсыз дейт. Оо тууганым, мен күнүгө ошол жактарга барып атам. Мына бүгүн дагы ал жактарга бардым. Бизде деген спутник, дүйнөлүк телевидение деген нерселер бар. Аларды 100 000 деген көрүүчү көрүшөт. Ал эми буякка канча адам чогулду? Ашып барса 20 же 30 000 киши. Бир жерде видео камералар сөзүмдү жазып атат.
Amne üçün? Sebebi alar menin sözlerimdü Pakistan'a, Oğanistan'a, atıgül Amerika'a jetkirişet. Menin terörizmge karşı leksiyalarımdı görgün adamdardın nelesanı 100 milyondan aşat. Demek menin uşul sabahtarım düğünü cüzünü bağıttalat. Televinyenin jardan menin men aytkan din düğünü cüzünü taraptırat. Birok men bul dindi aytu menin ağa hiç kimdi güçtep zorday albayım. Buna misalı seni öz dinime macburlap kalasan kalasan kabıl al deyip macburla vatan mı? Jok, siz meni macburlagan joksuz. Ушул сыяктуу эле Пакистандын же Ооганстандын элин динге кантип мажбурлай алмак эле? Ошол эле учурда мен айтып атам. Ооба, бейгүнөө адамдар өлүп атат. Сен азыр эле айтып өттүң. Бул жерде 4 же 5 адам исламды кабыл алып атат деп. Булго жакшы, бирок менин ишим динди элге жеткирүү. Курандын Аль-Гошия сүрөсүнүн 21-22 аяттарында камтылгандай, биздин иш динди жеткирүү. Бирок биз жүрөктөргө буйрук бере албайбыз. Аллах пайгамбарга сен адамдардын жүрөгүн өзгөртө албайсың. Аларга Аллах хидаят берет деп айтат. Анын сыңары, мен да адамдардын жүрөгүн өзгөртө албайм. Бир гана кудуреттүү Аллах гана адамдарды туура жолго сала алат. Мен болгону сүйлөйм. Пакистанда ошол айтканымды түшүнөбү? Аны бир кудай билет. Сен негизи менин мусулмандар терроризмди монополиялаштырганбы деген видео лекциямды угуп көрүң керек экен. Аны көрсөң дароо аң сезимиң өзгөрө түшөт. Is terrorism Muslim monopoly? If you see that cassette, your mind, your vision of terrorism will improve. Time does not permit me to give a talk here again. Мен эми бул жерде узак сүйлөй албайм. Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям элди алгач динге үндөгөндө исламдын эки эң күчтүү душманы болгон. Аны Умар айн, эки Умар деп аташкан. Пайгамбар ошол эки Умардын бирөөсүн Аллах туура жолго салуусуна дуа кылган. Анан Умар аль-Хаттаб исламды кабыл алган. Себеби ага Аллах хидая берген. Динге келгенге чейин ал исламдын эң күчтүү душманы болчу. Аллах жүрөгүн жибиткен соң Умар радиллаху анху исламдын эң күчтүү тирегине айланган. Исламды кабыл алган жакшы нерсе. Биз ошо үчүн ушундай дин жеткирип атабыз. Аны уккан көптөгөн жүрөктөр ачылат да акыйкатты кабыл алат. Иншалла, Кудай сенин да жүрөгүңдү ачар. Сенин жүрөгүңө динди мен сала албайм, мажбурлай албайм. Мен болгону Аллахтын сөзүн айтып гана коём. Эгер сен чын жүрөктөн акыйкатка умтулсаң, Аллах жүрөгүңдү ачып сага жардам берет. Эгер өзүң аракет кылбасаң, анда жүрөгүң кулпуланып тура берет. I can give the message. I can't force you. Unless God gives you, unless you strive. If you strive, God will help you. If you don't strive, your heart will not be opened. Some people ask questions only for questioning. Гей адамдар суроону тек гана ойноп бере беришет. The true gentleman. Бирок чыныгы мырза омокту жоо уккан соң ойлонуп аны кабыл алат. Билесиңби? Айрымдар эптеп эле суроо берсем болду дешет. Анан мага тигил бул нерсени өтө каттуу айттыңыз дешет. Мен туура айттымбы, кошуласыңбы? Ооба, мен кошулам оюңузга. Сен индуистсиңби? Мен сизди көп уккан күйөрманмын. Мен атеистмин. Машалла. Атеист турбайсыңбы? You're my favorite. No, I'm not your friend. Угушумча атеисттер сизге жагат экен. Атеистмин дечи. Жакшы. Атеист болсоң анда сени укуттуктагым келет. Fine. I would like to congratulate you. Эмне кылгым келет дейсиз? Мен сени укуттуктагым келет дейм. Билесиңби эмне үчүн? Эмне үчүн? Куттуктоомдун себеби көп адамдар Кудайга сокур сезим менен ишенет. Ата энем христиан, ошон үчүн мен да христианин. Ата энем индуист, ошон үчүн мен да индуист. Ата энем мусулман үчүн мен да мусулманмын дешет көптөрү. Бирок сен Кудайды ойлонуп издейт экенсиң. Мен билбейм, сенин атаң атеист беле? Жок. Анда жакшы, демек сен ойлонот экенсиң. Бул залдагы адамдар ар кыл шектүү нерселерге эмес, кудуреттүү Аллага сыйынышат. Сен мына ойлонуп изденет экенсиң. Сени куттуктоомдун себеби сен ислам шахадасынын жарымын айттың. Ла илаха деп. Кудай жок деген этаптасың. Келименин жарымын айттың. Бул залдагылар келмени толук айткандар. А сен азырынча жарымын айттың. Демек азыр сен жарты мусулмансың. Билесиңби, атеист деген ла илаха деп айткан жарым мусулман болуу деген кеп. Мен эми сага бир гана кудай бар дегенди түшүндүрсөм эле болду иншалла. Сени куттуктоомдун себеби сен жалган кудайларга ишенгендер менен макул эмес экенсиң. Мен андайларга убактымды кетирип, алар сыйынган кудайлар жалган экенине түшүндүрүүгө аракет кылуум керек. А мына сен болсо, кудайлар жок экенине көзүң жетиптир. Мен болгону сага бир гана кудай бар. Ал Аллах экенине сени ынандыруум гана калды иншалла. Бир аппарат сатып алдың. Ал астыңда турат дейли. Анан сага суроо берейин. Ал жаңы аппарат эмне болгон аппарат экени тууралуу сага биринчи ким айтып берүүчү мүмкүн? Мен муну уккамын, албетте ал жаратуучу. Туура айттың, ал жаратуучу.
Демек жанагы жаңы аппараттын механизми тууралуу сага ошону жараткан окумушту гана айтып бере алат. Мейли сен агисини жаратуучу, ойлоп табуучу, ойлоп чыгуучу дерсиң, бирок баары окшош синонимдер. Эми сага суроо берейин. Бу адам жер шары кантип жаралып калды? Ким жаратты? Илгери чоң жарылуу болгон эстетип атасызбы? Жо, сен менин эмнени эстетип атканым келгенин тим кой. Мен тек сенин дүйнө таанымыңа жараша эмне билериңи сурап атам. I'm asking you according to your knowledge. Мен бул сыяктуу талкууларыңызды мурда уккам. Чынында мен сизди көптөн бери угуп жүргөн фанатыңызмын. Сен фанатым турбайсыңбы? Сен практика жүзүндө фанатсыңбы же теоретикалыкпы? Эгер мен ката кетирсем оңдоп кой. Эгер туура сүйлөсөм сен мага кошулууң керек ко. Чынын айтсам сизди билгениме 2 жума эле болду. 2 жума ичинде эле фанатыма айлансаң мен буга кубанып турам. Демек сен 14 кылым мурда эле Куранда 21-чи Анбия сүрөсүнүн 30-чу аятында айтылган ааламдын кантип жаралганы, чоң жарылуу тууралуу билет экенсиң. Ал аятты билбейм, бирок тиги окуялар тууралуу билем. Биз жер тоголок экенин мурда билген эмеспиз. А Куранда болсо 14 кылым илгери айтылган 79-чу сүрөнүн 30-чу аятында жер тоголок болгону айтылган. Ай өзү жарык чачат деп ойлогонбуз. А бирок 14 кылым мурун эле Куранда ага жарык чагылышары айтылган. Аны биздин замандагы окумуштуулар араң таап тактап отурат. Куранга аны илгери кайсы киши жазып коймок эле? Куранда биология бар, суунун айлануу цикли, эмбриология, генетика бар. Аны Куранга ким жазып коюшу мүмкүн? Эгер сен ушул илимдерди окуган болсоң, анда жооп берерсиң. Ким ошол илимдерди Куранга жазып койду экен? Ал жаратуучу. Туура айттың. Курандагы илимдердин баарынын ээси ошол жаратуучуну биз Аллах дейбиз. Демек сен жаратуучуга ишенет экенсиң. Жанагы далилдерди Куранга ким жазышы мүмкүн? Албетте жаратуучу. Ал жаратуучу адамдарды, жерди, ааламдарды жараткан. Жөн жай эле бир киши Куранга жанагы далилдерди жазып кое албайт да. Кана эми айтчы мага, жаратуучуга ишенесиңби? Бирок билесизби, ар кыл көз караштар бар да. Ар кыл көз караштарды анан сүйлөшөбүз. Илимий түшүнүк анан Кудай түшүнүгү бар. Кайсынсына ишенебиз? Экөөнө тең ишенсек эмне болбойбу? Мисалы мен илимди окуган, мен Кудайга ишенем. Терроризм тууралуу берген суроом ачык бойдон калды. Менин баамымда кээ бир фактылар бар. Тууган, токтой тур. Терроризмди анан сүйлөшөбүз. Тууган, токтой тур эми. Сен менден жангечтилер бейгүнөө адамдарды өлтүргөнү туурабы деп түз сурадың. Мен исламда антүгө тыюу салынат деп түз жооп бердим. Мына мен да азыр сага түз суроо берип түз жооп алгым келет. Сен берген жообума канаттандым дедиң. Андыктан ары бери чайпалганың туура эмес. Мен сенден түз сурап атам. Сен да могу 30 миңдей адамдын кашында мага түз сурадың эле түз жооп бердим. Мен да сенден түз сурап атам. Кудайларга ишенбегениң үчүн сени куттуктадым. Куранды Кудай жаратып аны адамдарга жибергенин сага далилдүү айттым. Жаратуучуга эмне үчүн ишенесиң? Жаратуучуга ишенем деп айткан жокмун? Жаратуучу жасаган дедим го. Сиздин видеолордогу талкууну эле туурадым. Мен сенден буяка келип ошол видеолорду көргөнүңдү туурап бер деп суранбадым. Же ошентип бер деп сурандымбы? Мен сенден Курандагы жанагы илимдерди ким жазып коюшу мүмкүн десем, сен жаратуучу дедиң. Же мен ошентип айттымбы? Мен өз сөзүмдө эч антип айтпадым. Суроону мен бердим, а жанагы жооп сенин оозуңан чыкты. Демек сен мени угуп атканда туура түшүнбөптүрсүң. Маселен мен атеистке суроо берсем, жаратуучу деген жоопту мен эмес ал айтып атпайбы? Сен менин айткандарымды туура эмесирээк угуп атсың да, же эмне менин видеолорумду кайра мага туурап бер деп өтүндүмбү? Мен сенден чын жүрөгүңдөн жооп бер деп айтып жаттым го. Анда кандай, сен чынчыл эмес олку-солку кишисиңби? Туурабы? Сен мага суроо бердиң, тууган. Мен сага чын жүрөктөн түз жоопту бердим, туурабы? Суроого өз жообумду берсем, кайра сен мага видеолоруңуздагы талкууну туурадым дейсиң. Мейли эми, эгер мен жаратуучу деген жоопту берсем, сиз ушуну уккуңуз келип атабы? Жок, мен аны уккум келип атканым жок. Гипотетикалык жактан, эгер мен Куранда айтылган далилдерди жаратуучу айткан деп жооп берсем, бул деген ал китепте айтылгандардын баары туура дегендиги эмес да. Курандан мага 6 далил, 6 факты кетирдиңиз. Бирок бул жашоодо Куранда айтылбаган көп нерселер бар да. Жакшы, эми кой отур. Мисалы Куранда гравитация тууралуу эчтеке жок. Сиз болгону айдын жаргы тууралуу эле айтып өттүңүз. Эң жакшы, бул тууганым жаратуучуга ишенет экен, бирок Куранда көп нерсе айтылбаган дейт. Тууганым, Куран бул илимий китеби эмес, бул белгилер китеби, аяттар китеби. SIGNS. It's a book of ayats.
There are more than 6. Al kitepte 6000'den aşın belgiler var. Ojol 6000 hayatın içinden 1000'deinde ilimler turalı ugantılgan. Bul kitep tağ ilimlerin kitebi emes. Ayerde 2'ye 2 nogosto 4 bolot dep jazılgan emes. Birok Kur'an'dın keremeti uşunda andan biz buga çeyin hiç bilbegen tura faktılarda tabalabız. Al faktılarda hiç bir adam oylop tabısı mümkün emes. Anın esi jaratkan gana. Eger Kur'an'da ilimlerde jaza turgan bolsa, al kitepten kalındığı Burj Khalifa imaratının biyiktiğinde olu asmanga çeyin jetmek. Sen çat таштырып атуган. Бул илимий китеп эмес. Курандагы жазуулар бул Кудайдын сөзү деп окумуштуларга көрсөтүү үчүн жазылган. Далилиң болсо анда Курандан катачылык таап көр. Куранда 4-чү Ан-Ниса сүрөсүнүн 82-чү аятында мынтип айтылат. Эмне үчүн алар Куранга акыл калчашпайт? Эгер ал китеп Аллахтан эмес болсо, анда андан көп карама-каршылыктарды табышмак дейт аятта. Ошон үчүн Куран Аллахтын сөзү эмес деп төгүндөгүн келсе, анда андан карама-каршылык же ката таап көр. Мен айтып атам, келгиле окугула. Курандан катачылык таап бергиле чымага деп атам. Кемчиликтерди көрсөтүп берсең, анда мен бул китепти жайына коёйт. Эгер кемчилик жок болсо, анда сен мага кошулуң керек. Сенде бирөө эле эмес, эки жол турат. А, Куран пайда болгонго канча жыл болду? Куранга болжол менен 1400 жыл болду. А, адамдар жер жүзүндө пайда болгонго канча жыл болду? Адамдар миллион жыл мурун пайда болгон. Миллион жыл түшүнүктү. Мен сизди сынайын деп атканым жок. Мен жөн эле суроо атам. Адамдар мени сынап суроо бергени мага жагат. Ha, anda жакшы. Сыноо сизге жакса, сизге анда мындай суроо. Билишимче, исламга караганда християнчылык мурда пайда болгон. Жо, сен жаңылышасың. Християнчылык исламдан жашы улуу эмес. Адам бул жер жүзүнө пайда болгондон тартып ислам жашап келет. Since time immemorial, since man set foot on the earth. Жакшы. From the first human being already there. Биринчи киши Адам ата доорунан бери ислам жашап келет. А Мухаммед пайгамбар эң акыркы пайгамбар. Ал 1400 жыл мурун дүйнөгө келген жана ал эң соңку пайгамбар эсептелет. А Куран алгачкы ачылыш эмес. Ал эң соңку жыйынтыктоочу ыйык китеп. Ислам ар убак жашап келген. Куранда айтылгандай, Айса, Иса пайгамбар мусулман болгон. Куранда Авраам, Ибрахим пайгамбар да мусулман болгон айтылат. Андыктан ислам бул Кудайга моюнсунуу менен көкүрөктө пайда болгон тынчтык. Жакшы, мен негизи сизден Курандын жашы жана адамзаттын жашы тууралуу сурадым эле. Тууганым, ислам Куран түшкөнгө чейин эле бар болчу. Жо, мен ислам жөнүндө эмес, конкреттүү Куран китеби тууралуу сурап атам. А эмне үчүн Куран башка ыйык китептерден кийин келип отурат, мурун эмес? Өтө жакшы суроо. Анан дагы бир суроо. Дайыма сизден Дарвиндин эволюция теориясы тууралуу оюңузду билгим келчү. Бул теория боюнча көп талаштар бар. Бирок сиз эволюция теориясына ишенесизби? Мындайча айтканда, сиз маймылдан акырындап адамга айланып отурбай эле, дароо эле адам болуп жарала калган куулушка ишенесизби? Анткени адам айбандан жаралганын илим далилдебеди. Ушуга макулсузбу? Тууганым мага эки суроо берди. Кечирим сурайм сизден. Эчтеке эмес тууганым. Бул жигит менден Дарвин теориясына ишенесизби? Адам маймылдан пайда болгонун илим далилдеди го. Ушу теорияга ишенесизби? Же адам дароо эле шарт этип пайда болуп калганына ишенесизби дейт. Экинчи суроосу эмне үчүн Куран өзүнө мурунку ыйык китептерден кийин түшкөн деген мындай ушундай эки суроону берди. Сурооңо түзөтү киргизейин. Адам маймылдан пайда болгонун илим далилдеген жок. Ал болгону Дарвиндин теориясы гана. Дарвиндин фактысы эмес. Учурда эволюция тууралуу анык факт келтирген бир да китеп жок. Аны эволюция теориясы деп жүрүшөт. Адам кантип пайда болгону тууралуу факт жок, а теориясы албетте кеп болуп жүрөт. Сага айта турган болсом, ошол Дарвин өзү тапкан теориясында ынанымдар жетишсиз экенин мойнуналган. Дарвиндин түрлөрдүн келип чыгуусу тууралуу китебин окусаңыз, анда HMS Beagle кемеси менен Калатропа аралына барганын, а жерден бир куштар дарактын тешиктеринен курттарды чокуп жеп, тешиктердин тереңине жараша куштардын тумшугу узун же кыска болуп калганын байкап, табигый тандалуу теориясын жазат. Анан Томас Томпсон деген досуна 1861 жылы кат жиберет. Катта ал эволюция теорияма толук кандуу далилдер жок, бирок эмбриология жана генетика багытында айрым суроолорума аз гандай жооп таптым, бирок толук далилдерим жок деп жазган. Ошон үчүн биз мектепте окуп жүргөндө, эгер Дарвиндин доорунда жашасаң, торго камап сен маймылсың демек деп бири бирибизди тамашалап, анан классташтарыма өй карагылачы, могул бала маймыл экен деп адилдешчүбүз. Андан тышкары Дарвин китебинде мааниси эч ак жоголгон мандемдер көп. Илимде белгилүү болгондой, муз киши, неандерталец, кромоньонец деген аныктамалар бири бири менен такыр байланышы жок экени маалым болду.
Андан тышкары Дарвиндин жашоо суудан пайда болгон дегени бар. Мен аны менен макулмун. Куранда 21-Анбия сүрөсүнүн 31-аятында биз бардык тирүү нерселерди суудан жараттык деп айтылган. Муну мен туура көрөм. А бирок бир түрдөн бир түргө өтүп жандык пайда болот деген нерсе бул гипотеза. Молекулярдык биолог Фрэнсис Криктин оюнча мындай теориялар менен кечүү болсок, аң сезим ар кыл фантазияларга байы бериши мүмкүн. Эгер адам маймылдан жаралганы анык болсо, анда азыр адам менен маймылдын ортосунан пайда болгон дагы бир түрдөгү маймылдарды көрөр элек го. Анын баары жөө-жөмөк. А болбосо адам маймыл тивиндеги бирөөнү көрмөкпүз да. Жеке сен көрдүң беле ошол түрдөгү кишини? Жөө эмне илгери иштеген эволюция? Эмне биздин заманда токтоп калдыбы? Гипотеза албетте бар. Аны менен көптөгөн окумуштуулар макул эмес. Дарвин теориясына ишенген аз ганыкта гана илимпоздордун топтору бар. Көп окумуштуулар ал теорияны төгүндөгөн. Сенде илим жактан деле көп маалымат жок беп? Бирок доктор Найк, кое тур тууган, сен суроо бердиң, эми башкаларга да мүмкүндүк бер. Сен 5-6 суроо берип салдың. Кел акыйкатты бололу. Мен талкуу жанды болуп атат деп ойлогом. Ооба, талкуу жагып атат мага. Бирок бирде сенден бөлөк да мусулман эмес адамдар суроо берели деп турушат. Алар суроолорун берип бүтүтсүн, анан сага кайрылып келели. Ал эми сенин Дарвиндин теориясы тууралуу билген эткениң жетишсиз экенин байкалып турат, тууганым. Биз адам ата менен ООН алгачкы кишилер болгон дейбиз. Куранда да ушинтип айтылган. Эми экинчи суроо боюнча айтсак, ал сурооңо жооп берим керек. Сенин үчүнчү сурооңо жооп берип атсам, үстүнө дагы бир суроо бердиң. Демек сен мени жакшылап деле укпапсың да, же унутуп калдыңбы, тууган? Эми экинчи суроо боюнча, эмнеге Куран 14 кылым мурда көп уйук китептерден кийин түшкөн, неге мурдараак эмес дедиң? Менин улум доктор болгусу келет. Анан ал менден: "Ата, эмне үчүн мени мектепке, анан коллежге берип отурбай эле дароо медициналык коллежге берип салбайсың?" дейт. Улум, а дегенде сен бала бакчага, анан мектепке даярдоо курсуна, анан орто мектепке, андан соң коллежге, ошонун баарынан кийин медициналык коллежге тапшыруум керек дедим. Мен аны түз эле медициналык коллежге олтургузбай албайм да. Эмне үчүн? Анткени ал баштапкы негиздерди үйрөнүш керек. Жараткан деле адамдарга ыйык китептерди биринин артынан бирин жиберип отуруп, анан маалы келгенде 14 кылым мурда адамдардын акылы даяр болгондо Куранды түшүргөн. Ал бизди жараткан. Мени, сени Аллах эң жакшы билет. 14 кылым мурда акыркы жыйынтыктоочу Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарга акыркы ыйык китепти түшүргөн. Курандагы 5-чи Аль-Маида сүрөсүндө 3-чү аятта: "Мына эми силерге динеңерди толук кылып бердим. Өз мээримдүүлүгүмдү ислам динине камтып силерге сундум" деген маани айтылат. Мындан кийин ислам динине эч кошумча кошулбайт, алымча алынбайт. Кудуреттүү Аллах, биз инсандар акыркы ыйык жазуу Куранды качан кабыл алууга даяр болгонубузду билет. Ошон үчүн Куран өз маалында түштү. Аны соңку пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга түшүрдү. Эми мындан кийин пайгамбар да, ыйык китеп да түшпөйт. Суроого жооп бердин деп ойлойм. Ошондой эле тек гана фанат болбой, менин сөздөрүмдү кунт коюп угасың деп ойлойм. Балким кийинки жолугушууга да келесиң. Балким. Эгер кааласаң айт, эртең жеке сен үчүн келейин. Мына ушул Закир Найктын айткандарын өзүңүздөр уктуңуздар. Комментарий бериндин кереги жок. Бирок мындай жекече таасир тууралуу айта турган болсок, жана ушул котормонун башында мен айтып өткөндөй, мындай Кудайды таануу бул бекерде эмне кыларды билбей, эмне кылсам экен деп эркинден чыккан эрмек эмес да бул Кудайды таануу деген. Ар бир адам мындай бир: "Мени ким жаратты? Мен маймылдан жаралдымбы? Же болбосо анда маймылдан жаралбасам анда каяктан жаралдым?" деп жанагы өмүрү узун болгур атеист жигит суроо бергендей, мисалы үчүн ар ким ошондой суроону коюшу мүмкүн. Закир Найктын түшүндүргөнүнө караганда, мейли динге чала ишенген, дин ишенимде мындай орто зар болуп жүргөн кишилерди, же болбосо ошол жана атеист жигит сыяктуу кишилердин ишенимин "сен баландайсың, сен түкүндөйсүң" деп мындай жаман сөздөр менен айтып аларды ренжитпөө керек. Закир Найктын өткөн ошол жанагы лекцияларындагы талкуунун бир ушундай бир нерсеси жагат. Ал башка диндегилер же болбосо атеисттер келип, эмне үчүн мындай, а эмне үчүн тигиндей, эмне үчүн исламдар тигиндей деп суроо берген аудиториядан коркпой, чочулабай, болгонун болгондой мындай айтканы абдан мындай бир жакшы да. Суроону майда дебей, чоң дебей, ушу суроону берсем болобу же болбойбу дебей берилген суроолорго ачык так, анан албетте жылмайып, ушу динди жеткирип атканда коркутпай, бирөөнү шылдыңдабай, мазактабай түшүндүргөн жагы ошол стили негедир менин көңүлүмө уюйт. Ушундай нерсе
раматлык чуага жада да бар болчу. Ал суруп аткан адам жаш бала болобу же динден сабаты такыр эле жок, же бир мындай бир илгери чоң-чоң иштерде иштеп, анан кийин мындай бир исламдан анча кабары жок, ушундай бир ислам дегенде мындай бир итиркей келген адамдар болобу, ошолордун ар кандай суроолоруна мындай терикпей, эринбей, шылдыңдабай жооп бере билчү. Балага баладай, жигитке жигиттей, улуу кишиге улуу кишидей дегендей, тамаша суроого тамаша менен мындай жеткире билген ушундай бир анында ушундай стили бар эле да. Бул чыгарылыштагы жанагы негизги өзөк Кудайды мындай бир жөн эле туңгуюп эле о Кудай, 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 ой мен ишенем деп мындай бир сыйкырды түрдө, миф түрүндө өзүнчө эле баягы жомоктотуп ишене бербестен, ар бир нерсени мындай кармалап, сезип, анын даамын даамдап көрүп, ачуу болсо эмне үчүн ачуу, эмне үчүн кычкыр, эмне үчүн таттуу, эмне үчүн тиги жак дегенде, а бизде мындай деп суроо берип туруп, анан кийин бир ишенимге келүү. Эми эле ал диний ишеним болбосун, башка нерсе, башка бир турмуштук нерселерге ишенсең деле, кармалап көрүп, сурап көрүп, жакшылап 10 жолу сурап көрүп туруп, анан кийин ишенип туруп аласың бир нерсени. Динде дагы ошондой бир сезимди иштетип, жакшылап суроолорду берип, анан кийин ишенүү ошол ишенимдин бекем болушун шарттайт дегенди мен түшүндүм да. Сиздер кандай түшүндүңүздөр? Закир Найк Аллах ыраазы болсун. Динди, жакшылыкты, жакшы бол деген сөздү, жаман болбой, жакшы бол деген сөздү жеткирген адамдар дүйнөдө көп болсун. Анткени ошол сөздөрдү көбүрөөк айтылса, жакшылык көбүрөөк жайылса, жанагындай согуштар болбойт, зулумдуктар болбойт. Ислам деген өзү тынчтыктын дини, ошол тынчтыкты жайылтууга биз салым кошолу деп чакырып кетет элем. Видео котормолор боюнча мен эми динди гана эмес, адабий аудио китептерди дагы кыргыз акын жазуучуларынын жакшы сонун адамды жакшылыкка чакырган ушул адабий китептери бар, аңгемелер, повесттер, романдар, ошолорду да которуп коюп жүрөм. Диний китептерди дагы аудиолоштуруп коюп жүрөм. Анан жакындан бери эми бул ушундай бир дүйнөдө жашап атырбыз, технология өнүккөн, твиттери бар, инстаграмы бар, ютубу бар дегендей, тиктогу бар, ошондой ошол видео өтө бир мааниге ээ заманда жашап атырбыз. Жакындан баштап ушул видеолорду дагы которо баштадым да. Анткени видеону көргөндө өзүнчө бир эффект, аудиону укканда өзүнчө эффект. Бирок аудиодо да, видеодо дагы мындай бир таасирдүү нерселерди которгонго аракет кылып атам. Дагы мейли диний болсун, мейли адабий болсун, мейли мындай тарыхый болсун, мейли бир мындай бир өзүңүздөр туура деген диний же болбосо бир тарыхый личностьтардын, адамдардын видеолорун көрдүм эле, ошону мындай бир кыргызча которуп койсоңуз жакшы болот эле деген кандай бир шилтемелер болсо комментарийге жазып койсоңуздар. Убактымдын жетишинче ошолорду которгонго аракет кылам. Анткени китептерди аудиолоштуруудан, видеолорду которуудан сырткары да менде өзүнчө иш пландарым бар. Колум бошой калганда албетте которо калып атам. Аз аздан болсо да салым кошуп атабыз дегендей. Анан сөзсүз түрдө эми бул канткен менен бул түйшүк да. Бул деген мээнет. Баягы көзүңдүн майын корутуп, убактыңды бөлүп, үнүңдү кечке жөтөлүп бөтөлүп атып, кайра жөтөлүңдү оңдоп атып, анан окуй турган нерсе да бул. Менден башка дагы бул ушул ишти менден башка дагы жасап аткан жаш балдар бар. Мен алардан суранып, мына мен могуну окуп койдум, эми монтаждап кой, эми муну калган ишти сен жасап кой деген сыяктуу ушундай иштерди айтам. Ошолордун эмгеги үчүн балким, эми алар акча болбосо иш жасабайм деген деле балдар эмес, бирок болуп калса аябай сүйүнүп, стимул болуп, улам иштегиси келип дегендей, иштин эффективдүүлүгү артып, жана каражат болсо сүйүнүп калышат да эмнегедирчи. Мен жакындан баштап ушул видеонун артына YouTube каналды каржылай колдоо үчүн өзүнчө эсеп счетторду, электрондук капчыктарды, номерлерин жазып койдум. Бул эми мындай мажбурлоо же болсо тиленүү же баягы нанга акча берип койгула деген сыяктуу өтүнүч деле эмес. Бул тек ошол YouTube каналды колдогусу келгендер болсо каржылай, ошол эсептерге каражат которсоңуздар болот. Биздин YouTube каналдын иши мындан дагы илгерилейт, мындан дагы батыраак, мындан дагы эффективдүүрөөк, балким мындан дагы кишилерди көбөйтүп, иш мындан дагы батыраак болот деген эле ой. Дагы бир сөзсүз айтып койчу нерсе,
ошол электрондук капчыктардын номерлерин, банк эсептерин койгон күндөн тартып айрым адамдар айтпай деп эле акчаларды которуп телефонго анан банк эсептериме салып коюп атат. Европаданбы же Кыргызстандан же Россияданбы Сбербанкка жанагы О кошелек анан эл сом дегенге жана Демирбанктын эсептерине өзүнөн өзү эле ыраазы болуп акча түшүп калып атат. Аябай жагымдуу болот экен. Ошол адамдар кимдер болсоңуздар дагы алдыда ким ошондой кылып каражат салат элем деп ниет кылып койгондорго дагы мен ыраазычылык билдирем. Чын билимден ыраазычылык билдирем. Анткени сиздер жакшы иштин дагы батыраак жайылышына моралдык жактан гана эмес, каржылык жактан дагы стимул берип, дем берип жардам берип атасыздар. Мен муну сезип атам. Чоң рахмат. Bir nesene aytıp koyuşum gerek bolup atat. Video kotormonun soňku bölügünde men dagy bir videonu YouTube kanalıma jaygaştırayın dep çeşdim. Anткени ушул bir jakşı adamlar menden surandı ele. Bir insan kırsıkka kabılıp utunan ajırap bir jigit, Tilek degen jigit eken, temir jol kırsıgına kabılıp eki butunan teng ajırap Kuday ушундай сыноо бериптир. Ушундай сыноо менен эки бутунан ажырап азыр ушул протезге муктаж болуп турган учур экен. Эмелестетиңиз эки буту тең жок. Ушул эки буту жок Тилек деген жигитке алар эмне өтө баалуу, эмне өтө кымбат. Ал үчүн ошол протез болсо дагы, мындай бутту болуп калсам экен деген нерсе ал үчүн өтө бир чексиз бакыт. Мына сиз менен биздин карап көрсөк буттарыбыз бар, колубуз бар. Ал жигиттин буту жок экен. Протездүү болуп калсам жакшы болот эле деп протезге акча чогултуп элге журтка айтып атыптыр. Анан ошого бирөөлөр кулак салып барып видео кылып тартып ошол жамааттын бир адамдары менден суранды эле өзүңүздүн YouTube каналыңызга да коюп койсоңуз анткени орозу да чоң согуп болот эле деп. Анан мен макул деп убада бергем. Ошол видеодогу дагы бир нерсе менин жүрөгүмдү өтө мындай бир козгогон нерсе. Майып жигит ооруканада жатканда эми аны интернеттен окуганго бир кыз атайы барып көрүп коеюн, жардам берип коеюн деп барып анан эмнегедир ошол кыздын жүрөгүнө Кудай мындай бир мээримдүүлүк, боорукерлик берип анан ошол буту жок Тилек менен жанагы Фарида деген кыз экөө кадимкидей табышып, махабат оту тутанып дегендей эми ал кыздын колу буту бүтүн жанагы буту жок жигитти кадимкидей мындай жакшы көрүү сезими менен, махабат сезими менен кадимкидей жакшы көрүп, мен ушул жигитке жардам бербесем болбойт. Мен ушул жигитке жардам беремин деп азыр чуркап жүргөн кез экен. Аны көрүп Азамат кыз экен. Ошол кыздын өзүнө байлы, ата-энесине байлы, ошол кыздын жүрөгүнө мээрим салган Кудайга чексиз алкыш болсун деп өзүмчө мында сүйүнүп көрдүм видеону. Ошол видеону мен эми кескилебей, монтаждабай, толук бойдон дагы коюп коюуну чечтим. Видеону көрүп, мүмкүн болсо ошол жигитке, Тилек деген жигитке бир телефон номерин да жазат экен ошого. Колуңуздардан келген жардамды берип, баарыбыз жардам берип, тыйынды бир чогултуп дегендей, көбүбүз көптөй, азыбыз аздай чогултуп берсек, ошол протезин алганга жардам болот эле. Машинаны алдык, буюрса да буюрса, анан пока ручной жазып алгыча ушундай менен акырын провалча айдап үйрөнүп атабыз. Мен өзүм жазып алгам. Деметен эле окуну эле ошо. Жакында буюрса ручной заказ кылдык, ошол келип калса, ошо менен алабыз. Тилек менен Фаридан маеги буга чейин гезитибизге жарыяланган эле. Анда Тилектин бутуна протез жасатуу үчүн кайрымдуу адамдардан жардам сурап, акча чогултуп жатканын айтышкан. Ал кезде Орусия мамлекетинде жашап жатышкан түгөйлөр жакында мекенине кайтып келишип, протезге деп чогултуп жаткан акчага унаа сатып алышты. Ошо 95-жылы туулгам. 2020-жылы 31 декабрда поезд жол кырсыгына кабылып, ошо эки бутумдан айрылып калдым.
12'de düştüm, tünkü 12'de banitsa. 3 yarımga çeyin operasiya oldu. Birinde özüme geldim. Özüme gelip işte geçkem oldu. Ama bir yaka sana yatsam ben bir yaka gelip 4. gol banitsada 1 yarım ay jattım. Üyde banitsadan çıkandan en üyde daha biri 3 ayda jattım, 2 ayda. Вообще тура алып азыркыдай отура алчу эмесмин, бүт эмелер болчу. Заживать эткен кыйын болду да. Тилек кырсыкка кабылганын интернеттен көрөм. Көрүп уктум, ошо кеминде ошо канча болуп атышат, ушундай кабыл болуптур, эмне болот, тилектин жашоосу деп ушинтип айтып аткандарды уктум. Анан көрүп коёюн деп барып ден соолугун сурап коёюн деген эле ой болчу. Анан башында укканда бара алган жокмун. Состояниеси кандай деп мындай биртке коркконсудум окшойт. Анан 3 айдан ашкандан кийин, уже кырсык 3 айдан ашкандан кийин анан орозонун аягы болуп калыптыр, ошол айда сооп кого алайын деген ойдо баргам. Тилекке. Анан ошо чалып адресин каякта деп баратканда ошо кандай келбети деле кандай билген эмесмин мен. Мындай деле бараткам жөн эле. Бир эле барып кетем деген эле ой болчу, сооп кого алам деген эле. Анан барып көрүп, учурашып кеттим жумушка. Анан ошо акырын звонок кылып чалып баштады. Анан ошо жылдызыбыз келишип кетти окшойт. Ошо ойдон сүйлөшүп баштадык, үйлөнүп ушу күнгө чейин буюрса чогуу элебиз. Бир эле проблема болот да, ошо дальше кандай болот деп, анткени мен дагы коляска сүйрөп көрбөсөм эч качан. Кантип жашайт экенин даже билбей эле, анан тилек да өзү үйрөнүп аткан кез болгон. Анан ошо чогуу аракет кылып көрөлү, если жакшы болуп кетсе анда чогуу болобу деп сүйлөштүк. Анан тилек төшөктө жатчы, ал кезде коляскага да өзү алынча отура алчу эмес, ошо кайным отургузуп жардамдашчы. Анан акырындан чогуу үйрөнүп баштадык, өзүнчө эки жака чыкканды үйрөнүп баштадык. Токмокко бардык, Бишкекке, көлгө барып көрдүк, ошо менен Москвага жеттик. Анан Россиядан эме болду, квартиралардан аябай эмелер болду да. Кыргыздар эле мындай өзүлөрү снимать этишет да, киргизишпейт коляска менен, болбойт, үйдө эч ким жок болуш керек, квартирада эч ким калбаш керек деп. Бир эки айдан кийин эле чыккыла, кирдетип атасың, ар дөңгөлөк прогулкага чыгып келгенден кийин эле кичине чаң болуп калат. Чыккыла деп эле квартирадан аябай проблема болду, көчүп эле жүрдүк. Баргандан 6 ай келгенге чейин көчүп эле жүрдүк. Тоскоолдуктар барганда эле башталды, бирок мындай биз бул жерден чыгып атканда эле билгенбиз действительно кыйын болорун. Анан ошо протезге аракет кылып көрөбүз деген ой болчу да. Может получится, может ошончо акча таба аламбы, может чогуу эмет алабызбы деген ой болду. Анан барганда биз бияктан чыгып атканда өзүбүздү өзүбүз даярдадык. Тиякта ар кандай күн болушу мүмкүн, ачка токтагы, суук дагы болушу мүмкүн, ошого чыдай алабызбы деп бири бирибиз менен сүйлөшүп, анан кудай бар да деп чыдап чыдайбыз, аракет кылып көрөлү, чем биякта аракетсиз качан болот, качан болбойт деп көрбөй, мындай рисковать этип көрөлү дедик да. Келинчегим жумушка кеткенде үйдө эле болчумун мен, үйдөн эми мындай сырт жака чыгып кайра кирип да кышында болуп калды да, барганда көп деле эметкен жокпуз. Анан бир күндөрү кечинде торговый центр жакта жүргөнбүз, ошо жүрсөк эле бир орус жардам берейин силерге деп калды. Анан эмне жардам, кереги жок жардам десек, протезный заводдо иштейм, өзүм ушундай эртең алып барып ченеп көргөз, буюрса бир айдан кийин басып кетесиң деди. Анан эмне эле бекер эле жардам берген ататко, мынтип чоң бирдекеси окшойт директор, директор деп эле ойлодум да. Эртеси күнү эртең менен келип жакшы эле келип алып кетти, алып барды, бүт ченеп эсес бүт тартып, анан азыр тиякта күтүп отуруп турууга деп туруп эле жана счетту алып чыгып берип койду. Экөөбүз түшүнбөй эле калдык, ал акчаны карап эмне болуп атат деп, алты цифраны 1 миллион почти. Ошо анан ошентип үйгө келип, эми бул акчаны кантип табабыз, эмне кылабыз болуп үйдөгүлөргө чалып көрдүк, ата энебизге ушундай ушундай протезный заводко барсак 1 миллион. Алар вообще 1 миллион деп шок болушту.
Аны кайыктан тапмага элер, качан тапмага элеңер. Ошонтпа болду, ошонт баспай каламбы. Болуп жатпанан ой келип кетти ошо. Эме кылсакпыз, сбор кылсак кандай болот деп. Сборду башталгандан кийин эле 2-3 күндөн кийин эле, 2 күндөн кийин эле где-то ушундай эле бир кыз жазып калды, ошо Нузи деген эме кыз бар, ошо өзү салон иштетет, ошо блогер кыз депчи. Анан ошо менен сүйлөшүп көргүлө деп жардам берем деп атат деп. Анан сүйлөшкөндө эле ал Нузи айым эме деди, ошо баскым келет деген сөз мени таасирленти деп. Анан бардык, видео снимать этип эле. Анан ошо сбор башталганда эле бат эле чогулуп баштады, бүт эме акчалар четинен чогулуп. Үмүт аябай мындан дагы көбөйүп баштады, бизде мына эми басып кете турбайбызбы деп. Ишинеден акча чогула баштады. Чогула баштаганда сүйүндүк, андан кийин ушундай ушундай тоюңар болду эле деп сурап келгенчегинден, жок мындай аз эле адамдын ортосунда өткөн тоюбуз десе, менде мен бар ушундай, давайте 2-3 күндө той кылабыз деп туруп эле 2-3 күндө да свадьба болуп кетти ортодон. Мүмкүнчүлүк менен пайдаланып Нозиге чоң рахмат, ошо жашообузду мындай бир шаг болсо да өйдөрөөк кылды да. Сборду токтоттук, анткени ошо биз протез кымбаттап кеткенден кийин да кыйналып баштадык тияктан аябай. Анан кайра дальше чогулганга уже эмебиз жеткен жок, анткени 1.5-2 айдай ошо протезный центрге күнүгө алып барыш керек болчу. Метро менен жолу да кымбат. Анан ошолорго уже алым жетпей баштаганын сездим. Анан протез кымбаттап кеткенден 2 миллион чогулгуча чейин аябай эле кыйналмак экенбиз деп түшүндүк дагы. Анан сүйлөшүп отуруп ошо тилекке унаа алып бермек болушту да, ошо ошондой чечимге, ошол ыңгайлуу деп чечтик. Анткени ошо 2 киши иштебесе деп тилек ошо таксовать этем деп унаа өзүнө өзү сурады. Анан биз Кыргызстанга келдик, Нузи келип ошо бизге унаа алып берди, ошо тилектин наамына жазылып. Азыр буюрса ошо айдап үйрөнүп жашоого келатабыз, аракет кылып келатабыз. Ушу тилек аябай аракет кылып атат. Мен кемдин ичинен эле айдап атам мындай, кемдин ичи эми кичинекей эле да, кем жолдорунан эле садикке балдарды алып барып алып келип, жумушка келинчегим чыстап алып келип, ошондой эле пока азыр провалгыча көнүп. Баардык колдогон адамдарга чексиз эле рахмат. Нозиге рахмат, аябай биздин жашообузду аябай эле өзгөрттү, чоң шаг кылып беришти бизге. Мындан ары уже жашоого мындан дагы көбүрөөк эме болуп калды, цель, аракет. Жашоонун жакшы жагынан көрүп жаман күндөр унтулуп келатат буюрса. Протезге өз акча чогултабыз деген ой бар, буюрса протез алабыз, базабыз деген эле ой басым келет дагы эле. Ошо келинчегим экөөбүз эки жактан иштесек аптоо, бир кишиники эки кишине кыйыныраак болуп калат экен иште. Буга чейин келинчегим жаңы иштеп атты эле, мен дагы буюрса иштеп баштасам. Ошо 2 миллион болуп калган болчу протездин баасы. Тиякта согуш болуп эме болгондо доллар көтөрүлүп кеткенде тигин баасы дагы көтөрүлүп кетти да. Ал протезда орустар өзүлөрү жасабайт экен, ал Германиядан келет экен заказ менен. Ошо ызычуу болгондон кийин ошо кымбаттап кетти доллар өзү. Москвага барып келгенден кийин ошо бир жылдан бери ошо эмнени азырынча мен биз түшүнүп турабыз, ошо Кудай азырынча ошо өзүбүздүн бутубузду дагы насип кылбай, ошо жасалма буту дагы ошо убакты келе элек экенчи, убакты келе элек экен. Анан ошончо каражат болуп ошо протез баары бир алынып калса жакшы болмок деген эле ойдобуз, ошо дагы эле баскыбыз келет. Дагы эле мечта бойдон калды, анткени экөөбүз жетелешип дагы басып көргөн эмеспиз.
Тилектин жаракаты оор болгондуктан атамекендик протездер жарабайт. Алар Орусиядан жасалган протез салдырып, басууну кыялданышкан. Жаш жубайлардын кыялын иш жүзүнө ашуусуна салым кошууну кааласаңыз, экранда көрсөтүлгөн телефон номерине байланышсаңыз болот. Барыңыздарда тынчылык болсун, өлкөңүздө тынчылык болсун, жүрөгүңүздө Кудайдын мээрими, Кудайдын боорукерлиги дайыма болуп турсун. Рахмат силерге. Ассаламу алейкум.